Алоэ вера жөнүндө уктуңуз беле? Сөзсүз түрдө уккансыз, анткени алоэ вераны канча кылымдан бери эле колдонуп келишет пайдалуу касиеттери үчүн. Анан кайра жаралуу доорундагы Салерн мектебинин медициналык трактатын окуп бергим келди сиздерге. Алоэден жаралган нукура суусундуктар. Алоэ жаратты кургатат, денени жандандырат, ракты жеңет, көздү тазалайт, акылга тактык берет, тилдин оорусун жеңилдетет, угууну курчатат, чачтын түшүүсүн токтотот, ашказанды жакшыртат, боорду сакайтат. Көрдүңүздөрбү? Бул биздин сорт, алоэ барбаденс Миллер деген сорту. Дүйнө жүзүндө 2000ге жакын сорту бар экен алоэдунчу. Бул эң пайдалуу сорту. Бул изилденген, научно изилденген, илимий жагынан. Бунун өзүнүн заводу бар, 1700 ученый, врач иштейт Америкада, үч өлкөдө өсөт. Бул эмнеге пайдалуу алоэ вера? Бул деген чачтын учунан тырмактын учуна чейин организмди полный тазалайт на клеточном уровне, шлак, токсиндерди чыгарат, язва, гастриттен баштап запор болобу, полный тазалайт организмди. Сиз билгендей, алоэ бул ажалы жок адамга шыпа, анткени ушул бул официалдуу түрдө иштеген компания 42 жыл болду дүйнө жүзүндө иштеп атканына, 168 өлкөдө. Кыргызстанда 11-жыл кетип баратат. Ушул 11 жылда миңдеген сонун результаттар бар. Бунун составында 75 питательный вещество бар, витаминдер, минералдар. Таблица Менделеевде кандай минералдар болсо, ошол минералдардын баары ушул сокто камтылган. Сахароза, андан тышкары мына лигнин, сапониндер, антрахинондор бар. Көрдүңүздөрбү? Мына бээнин сүтү менен салыштырсак, бээнин сүтүндө алты гана аминокислота бар экен. Аминокислоталар бул ден соолукту жакшы сактоо үчүн адамдын организмине, мына көрдүңүзбү, ден соолукту сактоо үчүн керек да. Мына бул алоэ верада 20 аминокислотанын баары тең бар да. Ичиңиздер алоэ вераны, ден соолугуңуздарды чыңдаңыздар, оорубаңыздар.